Таңшала көрсөтүүсү түз эфирдебиз. Ал эми азыр болсо бизге келип калган алгачкы коногубуз бар жана бул коногубуздан биз дегиле билим алуу жана чет мамлекетке биз кантип окуу жайга тапшырсак болот? Мына ушул суроонун алкагында суроо издеп чакырганбыз. Швейцариядагы Лозанна окуу жайынын бүтүрүүчүсү Чыңгыз Жуманазаров бүгүн бизде конокто. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кош келиңиз. Рахмат. Анаңыз жакшыбы? Биздин көрүүчүлөр менен амандаша алсаңыз болот бир жолу. Саламатсыздарбы? Барыңарга там саламат айтамын. Сизди көргөнүбүзгө абдан кубанычтабыз. Рахмат. Келиңиз анда биздин төрүбүзгө өтүңүз. Саламатсыз Чыңгыз мырза, кош келиңиз. Саламатсыз менен. Рахмат чоң. Орун элеңиз бизде. Рахмат чоң. Биринчиден сиздин дагы биздин дагы майрамыбыз менен. Рахмат. Кыргыз жергеси эң алгачкы жолу өзүнүн географиялык алкагында 62 өлкөнү бириктирип отурат. Айрым басылмалар жазгандай, бул жакта көчмөндөрдүн олимпиадасы өтүп жатат. Сиз жетиштиңизби ошол жакка барганы? Ооба, мен жетиштим. Мен суббота күнү кайтып келдим. Мен ошо суббота күнү дагы өзүм да катышпасам, ошо биздин ошо көчмөндөр оюндарыбызды көрдүм. Кырчын өрөнүнө дагы барып, ал жакта дагы биздин аябай чоң мындай представленияны көрдүм. Аябай кубандым, аябай кыргыз болгонума аябай сыймыктанып келдим. Эң сонун. Жакшы сөздөн баштап калдык. Кыргыз болгонума аябагандай сыймыктанып келдим дедиңиз да. Өзүңүздүн бир чет өлкөдө окуп келген, менин билишимче иштеп келген дагы тажрыйбаңыз бар экен да. Ошол жактан өзүңүздүн бир этниканыз, этникалык тиешелүүлүгүңүздү, өзүңүздүн кыргыз экениңиз, бир чет өлкөлүктөр менен болгон алаканы, коммуникация түзүүдө бир өзүнүн жардамын тийгиздиби? Мен кыргызмын деп өзүңүздү тааныштырганда эмнелерди кошо айта жүрөт элеңиз? Албетте, туура айтып кеттиңиз. Анткени мен Швейцария мамлекетинде окуганмын, 3 жыл ошол мамлекетте жашадым, 2 жыл магистратурада окудум, 1 жыл Nissan компаниясында иштегенмин да. Анан ал жерден көп башка мамлекеттен келген досторду жолуктурдум, аябай мындай жакшы коммуникациялар түзүлдү. Мен кыргыз болгонумду ар бир келгенимде өзүмдүн баягы кыргыз биздин салттын аркасынан келген мисалы ошол эле биздин суусундуктарды же биздин мисалы кыргыз тамактарын алып барып ошолорду аябай менин досторум жактырган болчу да. Ошого мен анан Кыргызстанды Азиянын Швейцариясы деп атап коюшат да. Биз анткени биздин жаратылышыбыз, биздин тоолорубуз, биздин өлкөлөрүбүз, көлдөрүбүз бизге окшош, аябай окшош. Ошондуктан биз мындай бат эле тил табышып кеттик ошол эң сонун экен. Ал эми азыр билим жаатында биз келип суроону узатсак, сиз магистратураны аяктаптырсыз жана биздеги Кыргызстанда дагы азыр жаштар абдан көп. Магистратураны чет мамлекетте улантсам жакшы болот эле деген демилгелүү жаштарыбыз көп жана негизи эң орчундуу суроо мына ушул чет мамлекетке окууга тапшырыш үчүн мисалы карапайым эл өзүнүн күчү менен тапшырууга мүмкүнбү? Мисалы сиз эле окуган окуу жай тууралуу. Мен толук ишенемин. Ар бир карапайым эл ушу Швейцарияб, Америкабы, башка өлкөдө деле дүйнө жүзүндө ар бир өлкөсүндө окуусун уланса болот деп ойлойм. Анткени мен өзүм Оштон Ломоносов номер 3 мектебин аяктаганмын. Андан кийин бул жакта Кыргыз Орус Славян университетинде мен толук бюджетте окуганмын. Бир дагы ата энемдин же өзүмдүн чөнтөгүмөн акча кеткен эмес. Анан 2011 жылы мен ошол Швейцария өкмөтүнүн стипендиясына ээ болдум. Ага деле бир дагы тыйыным кеткен эмес. Өзүңүздүн эле аракетиңизге байланыштуу деп ойлойм. Сизди ошо англис тилин билгениңиз, анан өзүңүздүн мисалы адистиңизге кандай жакшы ээ болсоңуз ошого байланыштуу деп ойлойм. Эң сонун экен. Жана эң башкы суроону узатсак, негизи сиз чет мамлекетте магистратураны алган адам дүйнөнүн баардык эң өзү каалаган чоң мегаполистерге да барып эмгектенсе болот. Жана сиз 3 жылдан бери Кыргызстанда иштеп жатырсыз. Эмне үчүн башка чоң шаарлар эмес Кыргызстан жана эмне үчүн Бишкек? Аябай жакшы суроо болду. Менин оюмча бул биринчисинен мен ошо Швейцарияда да жүргөнүмдө мен Кыргызстанды аябай сагынып жүрчүмүн. Бул биринчисинен. Анан экинчисинен мен
кичине болсо дагы өзүмдүн бир салымымды кошкум келип турчу да, ошо экономикабызга, биздин өлкөбүздүн өнүгүүсүнөчү. Анан мен үчүнчүсүн мен да бир өзүмдүн жакын кишилерим, өзүмдүн туугандарым ушул Кыргызстанда болгондуктан ушул өлкөгө келип өзүмдүн да кичине болсо да салымды кошуп кетким келчү да. Анан көп ойлойт да, мисалы Кыргызстанга келип дейт, ушу окууну бир чет элдик билимге ээ болгондон кийин сен сөзсүз мамлекетке иштеш керексиң депчи. Ошо иштесең ошол аркылуу сен өзүңдүн салымыңды кошосуң депчи. Мен ойлойм, ал сен бизнесте деле иштесең, сен медицина тармагына өнүктүрсөң же башка мисалы ошол эле билим секторлорун өнүктүрүүсүнө өзүңдү кичине салымыңды кошсоң деле ошол менин оюмча биздин өлкөбүздө кичине болсо дагы кичине алдыга жылдырат депчи. Эң сонун мындай суроо. Мына бир канча жыл мурун мен өзүм жеке ошо кыргызстандык бир акебиз менен кезиккем. Ал дагы сизге, сиз сыңары Швейцария мамлекетинде Түркиядан соң бүтүрүүсүн, окуусун бүтүрүп, анан Швейцарияда иштегенде Кыргызстанга келип турып, бизде Уракта келип айлык майнасын уккандан кийин мен бул жака жакынкы бир 10-20-30 жылга чейин келбейм деп ушундай бир жыйынтыкты чыгарып туруп кеткен экен да, азыр дүйнөдөгү чоң бир шоколад фабрикасында эмгектенет да. Ошол байкебиз сыңары сиз дагы бир аз да болсо ой келдиби? Кыргызстан шарттарыбыз оңой эмес, экономикалык акыбалыбыз оңой эмес, мунун баардыгы ачуу, бирок чындык да. Ошенткенде дагы сиз бул жакта калдыңыз жана 3 жылдан бери мына ишиңизди жүргүзүп келе жатасыз. Өзүңүз күткөн чындык менен сиз күндөгө кезип жаткан чындыктын ортосунда кандай бир айырмашылыктар болду эгер мүмкүн болсо кыскача? Мен эми бул жакта мен жакшы нерсем эмне болгон, мисалы мен Швейцарияга кетердин алдында мен бул жакта да эмгектенип кеткен да. Мен бул жерде энергетика министрлигинде иштегенмин. Эми өзүңүздөр билсеңиздер керек, мындай ошол өзүңүздөр айтып кеткендей кичине эмне баягы зарплата башка мындай суроолор кичине мындай татаалыраак да биздечи. Бирок мен Швейцарияда окуп жүргөндө анан ал жакта иштеп калгандан кийин мен аны билчүмүн. Мен мисалы бул жакта мисалы өзүмдүн баягы розовый очки деп коет го, андай нерсем жок болчу. Мен бул жака келгенимдин өзүмдүн негизги мындай себеби ушул Кыргызстанга бир нерсени алып келип, анан менин оюмча бул баягындай да, сен эгерде өзүң бир жумушка иштебесең деле мисалы сен өзүң бир жаңы нерсени түшсөң болот деп ойлойм да. Бизде аябай көп таланттуу кыргыз мен тааныймын. Бул жерде кыргыз жигиттер, кыздар бар Бишкекте. Өздөрү бир нерсе жасап, ушул кичине болсо дагы ушу салымын кошуп жүрүп, ошондой балдарды көрүп мен деле ошол үчүн мен бул жакка кайткым келген. Эң сонун. Негизги бул жактагы жүргөнүңүздүн Кыргызстанга үчүн кылган ушул иштериңиздин, эмгегиңиздин мотивин билип алдык. Бул эң да болсо мекенге болгон сүйүү окшойт да, ардактуу телекөрүүчүлөр. Ошондуктан Швейцариянын Лозаннасы болобу, Бразилиянын Рио де Жанейросу болобу, айтар дүйнөнүн чаар тарабын айланып келип, бирок Кыргызстанга өз салымыбызды кошкондон жазганбайлы. Туура, сөзсүз түрдө. Ал эми сиздин таңертең келип бергениңизге чоң рахмат, ыраазычылыктарды билдиребиз жана биз ишенебиз Кыргызстанда сизге окшогон мырзалардын саны көп болсо, Кыргызстан алдыга карай өнүгөт. Рахмат чоң.